Мен ушул Эшберов айылынын тургунумун. Мындан мурун деле ушу техникаларыбыз менен жер иштетип, элге иштетип, Чүйгө чейин барып, бияктан ушу Жети Өгүз, Ак Суу, Түб райондоруна чейин барып иштетчүбүз. Анан ортодо сатылгандан кийин бир жыл бош туруп, анан кайра баары техника керек экен деп, ушу техниканы алып отурабыз. Ислам бул кооператив менен аябай мындай тыгыз байланышта болгум келет, анткени булардын шарты жакшы экен. Дагы мүмкүнчүлүк болсо, ушу мал чарбасына деп алсамбы деп ойлонуп атам. Анан буга да аракет кылып көрөбүз. Абдан мындай башында ар кандай ойлор болгон, бирок аябай ишеничтүү кооператив экен. Ушу мына колго тийип отурат. Ислам шартындагы кооператив финансына аябай ыраазычылык билдиребиз.